Бул арша бешик конусунда да балдар бакчасы жок болгон үчүн жаңы бул долбоорду иштеп баштадык. Анткени жергиликтүү орган тарабынан ошол мектептин имаратында бир кананы балдар үчүн, бир кананы ата-энелер үчүн уюштуруп берүү уюштурулуп берилди. Анын негизинде ошо жерде бала бакчага такыр бара албай жаткан балдар тартылды. Бизде бир аз кыйналыш бар. Биз бакчада сабак өткөндө жалаң эле жаштары бирдей балдарга өтөбүз да. А бул жерде аралаш группа болуп атат да. Суроолорду мындай ошо балдардын жаш өзгөчөлүгүнө ылайыкташтырып бериш керек болот. Биз жакта садик жок. Негизи биз жашаган жакта ошого байланыштуу алыс болгон үчүн барбай калганбыз. Негизи экөөнү тең тургузгам, эки баланы тең, бирок кезек келбейт да, келген эмес ошон үчүн.